Түзефердин жүрүшүндө жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы менен тааныштырууну баштайбыз. Саламатсыздарбы? Студияда Мадина Сейдали кызы. 29 апрелде Кыргызстандын жарандарын барымтага алып, аларга зомбулук көрсөткөн үчүн Тажикстанга кылмыш иши козголду. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басмасөз кызматы билдирди. Факт Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин кыйноо беренеси боюнча катталып, 8 майдан тарта Лейлек районунун ички иштер башкармалыгы тарабынан тергелип баштады. Эске салсак, 29 апрелде чек арадагы жаңжал учурунда тажик тарап Лейлек районунун 12-10 тургунун, анын ичинде интернационал айылынын башчысы Мырзабек Жумабаевди барымтага алган. Алар 3 күндөн кийин бошотулган. Белгилей кетсек, тажик бийлиги бул фактыны четке каккан. Чек ара жаңжалында 190 кыргызстандык жапа чегип, 36 адам каза болгон. Окуя болгон жерден 40 миңден ашуун адам эвакуацияланган. Бул өткөн окуялардын негизинде Кыргызстандын башкы прокуратурасы 11 кылмыш боюнча тергөө иштерин баштаган. Чек арадагы окуяда каза болгон жарандардын үй-бүлөлөрү үчүн 36 турак үйдүн курулушу башталды. Президенттин демилгеси жеке ишкерлердин каржылык колдоосу менен ишке ашып жатат. Капсула салуу аземине президенттин Баткен облусунун чек ара аймактарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча атайын өкүлү, облус башчысы, Ихлас курулуш компаниясынын өкүлдөрү, ошондой эле чек арадагы окуяда каза болгон жарандардын жакындары катышты. Жирма сегизинчи жирма тогузунчу апрель күндөрү чек арадагы куралдуу кагылышууда каза болгон 36 жарандын үй бүлөлөрүн колдоо максатында 36 турак үйдүн курулуш иши башталды. Бул саамалык өлкө президенти тарабынан демилгеленип, аны жеке ишкерлер колдоого алган. Баткен шаарында 36 шейит кеткен үй бүлөлөргө балдарына үй салып берген бере турган демилгеси көтөрүлүп, ошо үйдүн бүгүн капсуласын ташап иш чараны баштадык. Кудай буйруса, бул курулушту куруп аткан компанияларга президентибиз Сазым Нуркожоевдун атынан, Баткен элинин атынан ошо ыраазычылык билдиребиз. Ушул үйдү 2 айдын ичинде бүтүрүп, ошол шейит кеткен балдардын үй бүлөсүнө тапшырууга аракет кылып атабыз. Бүгүн биз үй салып, фундаментин баштаганы турабыз. Андан тышкары мына бизде 93 үй өрттөлгөн мекендештерибиз бар. Аларды дагы мына максат айылында бүгүн жумуштарын баштап жатат. 2 айдын ичинде толугу менен ошол үй өрттөнгөн үй бүлөлөргө, ошол менен бирге мына 36 жоготкон биздин мекендештерге мөөнөттү 2 ай коюп, 2 айдын ичинде бүтүргүлө деп бүгүн бизде Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоев көзөмөлгө алып отурат. Курулуш иштерине Баткен шаардык мэриясы тарабынан Чет Булак кварталынан 2 гектар жер аянты бөлүнгөн. Курулушка ата мекендик Каганат Инвест холдингинин Ихлас курулуш компаниясы тарабынан башталган. Жашоочулар үчүн бала бакча, сейил багы, тагыраак айтканда атайын түзүлгөн долбоордо бардык шарттары каралган. Ар бирине 4 бөлмөлүү жана короосу үчүн 6 сотуктан жер каралган. Биз ушул каргашал окуя болгондон кийин өзүбүз билдирүү таратканбыз. Ошонун өтөсүнөн чыгайын деп ушул бүгүн башталып турабыз. Буюрып Баткен шаарынын мэри жер бөлүп берди. Ошол боюнча ошондой эле президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевич дагы ушулга ушул иштин башталышына бизге чоң жакшы себеп болду. Мына башталып азыр ушул бүгүн ушул биринчи капсуласын салып атабыз. Капсула салуу аземине кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуудан каза болгондордун жакындары да катышып, курман болгондорду эскеришти. Эми мындай жаман окуялар кайталанбасын деген тилектерин билдиришти. Эч балам бар эле, балдардын экинчи балам эле. Ошо баягы тажиктардын эмесин угуп, ошол жака жардамга барганда эл үчүн, жер үчүн деп ошолорду коргойм деп. Баткен облусундагы жабыркаган турак үйлөр, социалдык объектилерди кайра калыбына келтирүү үчүн мамлекет тарабынан 700 миллион сом бөлүнгөн. Ал эми каза болгон жарандарга 1 миллион сомдон кенимте төлөнөрүн президент убадалаган. Алла Таала бардыгыбызга эки бактылуу болсун. Амин.
Президент Садыр Жапаров чегара бойынша кайрылуу жасаган баткендик бала адилде кабыл алды. Бул тууралуу коомдук ишмер Ассоль Молдахматова Facebook баракчасына жарыялады. Анын айтымында кечээ 9 майда президенттин аппаратынан телефон чалышып, адилдин видео кайрылуусу боюнча мамлекет башчыда кабардар болгонун, жолугуп сүйлөшүү үчүн иш бөлмөсүнө чакырарын айтышкан. Жолугушуу учурунда өлкө башчы Садыр Жапаров адилдин атасынын ишин кароону Тышкы иштер министрлигине тапшырганын жакын арада чечилерин билдирди. Ошондой Адилдин футбол интернатында окусам деген максатын тез арада чечип берүүнү жардамчысына тапшырды. Жолугушуунун соңунда президент Садыр Жапаров Адилди баалуу белектер менен сыйлады. Белгилей кетсек, Баткен облусунун Аксай айылында жашаган Адил буга чейин президентке кайрылуу жасаган. Анда ал атасы тууралуу айтып, тажик тарап атасын чегара чырына байланыштуу Интерполго издөөгө бергенин жана ал Орусияда кармалып камакта жатканын баяндаган. Адилдин атасынын бир тууганы да чегара чырында окко учкан. Ал эми 2019 жылда Чыр чатактардын биринде алардын үйү толугу менен өртөлүп кеткен болчу. Кыргызстанда мамлекеттик ипотеканын пайыздык коюмун азайтып, баштапкы төлөмдү алып салуу сунушталды. Мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаты Аалы Карашев даярдаган. Ага ылайык базалык пайыздык коюмун 10% чейин кыскартып, коэффициентти жана баштапкы төлөмдүн талабын алып салуу сунушталууда. Долбоордун түшүндүрмөсүнө караганда, мамлекеттик ипотекалык компания буга чейин ипотеканы баштапкы төлөмдүн суммасына жараша 12-14% менен берип келген. Азыркы тапта бул 6-8% түзөт. Эми муну 4% төмөндөтүү сунушталууда. Мыйзам долбоорунун автору пайыздык өлчөмдү төмөндөтүү жана мамлекеттик ипотекалык насиялоо механизмин трансформациялоо өлкөдөгү турак жайдын жеткиликтүүлүгүн бир кыйла жогорулатарын белгиледи. Ал муну менен мурда мамлекеттик ипотекалык насиялган жарандардын жүгү жеңилдей турганын кошумчалаган. Насиянын жылдык өлчөмү 7%дан 4% төмөндөгөн учурда ай сайын төлөнүүчү төлөмдөр бир нече миң сомго азаят. Жылдык 4% өлчөм КМШ өлкөлөрүнүн ичинде эң төмөнкүсү болмокчу деп жазылган долбоордо. Мында сырткары баштапкы төлөмдү дагы жокко чыгаруу сунушталган. Бул өз учурунда топтогон акчасы жок жарандарга үй алууга шарт түзмөкчү. Бишкекте бүгүнкү күнгө карата 12 000 жакын адам коронавируска каршы эмдөөдөн өттү. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык алардын ичинде 65 жаштан өткөн жарандар, медиктер, мугалимдер, күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери, мамлекеттик кызматчылар жана башка каалоочулар бар. Эске салсак, 19 мартта республикалык иммунопрофилактика борбору Кытайдын Синофарм Кытай өндүрүшүнөн 150 000 доза вакцина алган. Анын 30 400 дозасы Бишкек шаарына бөлүнгөн. Ошондой эле 22 апрелде аталган борбор тарабынан ГАМ COVID ВАК Орусиялык өндүрүшүнөн 20 000 доза алынган. Анын 6 800 дозасы борбор калаанын тургундарына бөлүнгөн. Эмдөөгө байланышкан бардык суроолор менен эмдөө ишеним номерине 31-32-97 жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун иммунопрофилактика бөлүмүнө 0708-521-710-54-65-21 жана 54-61-04 номерлери аркылуу кайрылсаңыздар болот деп айтылат билдирүүдө. Мына ушундай маалыматтардын топтому бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайт. Ал эми жаңылыктардын толукталган чыгарылышын кечки саат 20:00 көрө аласыздар. Амандыкта туруңуздар.